Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кайрадан түз эфирдебиз. Биздин чыгармачыл топ бүгүн Токмок шаарындагы жергиликтүү шаардык кеңешке болгон шайлоолордун ишин чагылдырып жатабыз. Азыркы учурда биз Токмок шаарындагы номер 70-70 шайлоо тилкесинде турабыз. Шайлоого келип жаткан жарандардын саны абдан көп десек болот. Азыр шайлоочулардын бүгүнкү шайлоого катышуусу абдан жогору. Ал эми азыр биз ушул шайлоонун жүрүшү, анын өтүшү боюнча кыскача эреже талаптарына токтоло кетсек. Мына шайлоо тилкесине киргенде эле оозунда эки адам турат. Бул жерде жарандардын дене табы текшерилип, алгач андан кийин антисептик менен колдор тазаланып, эгер бет кабы жок болсо бул жерден бет кап берилет. Андан бардык ушул жерде санитардык нормалар аткарылгандан кийин шайлоочу добуш берүү жайына өтөт. Бул жерде киргендер оң жакта шайлоо тилкесинин мүчөлөрү отурат. Бул жерде жарандардын алгач биометрикалык маалыматтары, паспорттору текшерилип, баардыгы туура жана так чыккандан кийин шайлоочулар бул жерге келип өздөрүн тизмеден каратат. Тизмеге катталып, кол коюп тизмеден такталгандан кийин кийинки процедура бул жерде шайлоочуларга бюллетень берилет. Бул жерге дагы кол коюлуп, бюллетендин дагы саны бар. Бул жерде ар бир жаран кол койгондон кийин бюллетень берилип, андан кийин бул сол тарапта атайын кабинкалар жайгашкан. Бул жерде келип жарандар өздөрүнүн тандоосун жасашат. Андан кийин эшик бул жерде. Дагы бир кошумчалай кетчү нерсе, бул жолу Токмок шаарында 6 партия атсалышып жатат шаардык кеңешке. Бул жерде болсо партиянын өкүлдөрү, байкоочулар отурат. Алар бул жерде болуп жаткан шайлоо аракеттери, мыйзам бузуулар боло турган болсо, баардыгын каттап, ар кандай мыйзам бузууларга, каталарга жол бербестен мына ушундай көзөмөлдөп турат. Ал эми жалпы коопсуздукту сыртта милиция кызматкерлери, андан сырткары ушул ыктыярчы адамдар дагы бар, алар коопсуздукту камсыздап жатышат. Ал эми азыр биз ушул номур Токмок шаарындагы номур 70-70 шайлоо тилкесиндеги шайлоонун жүрүшү боюнча шайлоо тилкесинин мүчөсү Чукуева Динара Молдошовнадан маалымат алалы деп атабыз. Саламатсыздарбы. Динара эже, айтып берсеңиз, мына шайлоонун башталганына 2 сааттан ашып калды. Азыркы учурда шайлоого жарандардын келип катышуусу кандай, жалпы эле шайлоо кандай өтүп жатат азыркы учурда? Эми кандай деп айтсам, шайлоо участкасы саат 8:00 ачылды. Элдин келиши канагаттандырылык. Келип атышат, шайлоп атышат. Ошо баардыгы жакшы өзүнүн калыбында өтүп атат. Жалпы эле даярдык иштери боюнча айтып берсеңиз, могу техникалар кандай иштеп атат? Мурдагы шайлоолордо кичине мындай токтоп калган, каталарга жол берилген учурлар болду эле, ушул уюштуруу жагы кандай болду бул жолу? Уюштуруу жагы жакшы эле. Эми свет өчүп калган маал болот, ошо маалда гана кичине эметпесе, а так бүгүн жакшы. Анча мынча бул телевизорубуз бир аз эме кылды, анан келип балдар келип оңдоп коюшту. А так жакшы өтүп атат шайлоо. Сиздер шайлоо тилкеде канча шайлоочу бар? Анан мындай негизи эле шайлоого катышуу көрсөткүчү кандай бул силердин шайлоо тилкеде? Мурунку шайлоолор, анан бул жолку мындай салыштырмалуу кандай? Эми кандай деп айтсам, эми шайлоо эми жакшы эле өтүп атат. Элдин келиши жакшы. Бул участкада эми элдин 2000 ашык шайлоочу бар. Азыр эми азыр саат канча, мына 10:00 өтүп калды, бир 210 ашык адам келди. Орточо канча пайызды түзөт деп ойлойсуң? Эми 30-31 000 жакын адам келет го деп ойлойбуз. Жарымынан көбүрөөгү келет. Мына уже бул кайталап шайлоо болуп атпайбы? Буга чейин 11-апрелде болду эле. Анан кайра кайра шайлоонун өткөнү, мындай шайлоо тилкесинин мүчөлөрүнө сиздер кандай оор машакатты түзбөйбү? Тизме тактоо, андан башка да жумуштар болот да. Негизи эле мурдагы шайлоолорго салыштырмалуу бул шайлоонун өзгөчөлүгү эмнеде болуп атат? Эми өзгөчөлүгү эми элдин келишине жараша болуп атат баары. Эми кыйналганда эле эми жок, эми ушу менен өтүп кеткисе деп эметип атабыз. Бир аз күндүн гана ысык болуп бизге кичине эме бербесе, а так мындай баары жакшы эле өтүп жатат. Көнүмүш эсем көнүп калгансыздар. Калдык, кыйналганыбызды көнөбүз да. Чоң рахмат анда сизге маалымат бергениңизге. Биздин суроолорубузга номур Токмок шаарындагы номур 70-70 шайлоо тилкесинин мүчөсү Чукуева Динара Молдошовна жооп берди.
Алмы урматтуу телегөрүүчүлөр, биз Токмок шаарындагы шайлоо тилкелеринде иштерибизди улантмакчыбыз. Мен сиздер менен кийинки чыгарылыштарга чейин коштошом. Түз эфирде сиздер менен мен Самат Асипов болдум. Саламатта туруңуздар.